Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда эксклюзивдүү маек жана бүгүн биз Улуу Британиянын Адилет министри Лорд Фолкс мырза менен маектешели деп турабыз. Саламатсызбы, министр мырза? Good evening. Good evening. Эмесе алгачкы суроолор менен айтсак, сиздин Кыргызстанга иш сапарыңыз тууралуу биздин аудиторияга кыскача айта кетсеңиз. The main purpose of my visit was to learn about the... Мен Кыргызстанга келгендин максаты бул сиздердин өлкөңүздөрдө жүрүп жаткан мыйзамдык үстөмдүгүн жана сот системасынын көз карандысыздыгын камсыз кылууга багытталган реформалар жүрүшү менен таанышайын деп келгенмин. Бул максатта мен Кыргызстандагы түрдүү деңгээлдеги адамдар менен жолугуп, азыркы Кыргызстандагы жүрүп жаткан реформалардын алгылашы тууралуу, андагы жетишкендиктер жана кыйынчылыктар тууралуу бир топ баалуу билимди алдым деп айтсам болот. Андан сырткары биз айтып кете турган нерсе бул мен келгеним бир нерседен белги берет. Бул биздин Кыргызстанда жүрүп жаткан реформаларга көрсөткөн толук колдообуздун бир белгиси болуп эсептелсе болот. Андан сырткары Кыргызстанга түрдүү багыттар боюнча колдоо көрсөтүлүп келет биздин өлкө тарабынан. Анын ичинде кылмыш адилеттүүлүгү диалогу аттуу демилген астында дагы бир топ колдоо көрсөтүлүп жатат жана жалпысынан айта турган нерсе бул биздин мамлекеттердин ортосундагы азыркы мамиленин деңгээли абдан жакшы деп ойлойм. By people at every level, and I believe the relationship with our countries is good. Биздин өлкөдө сот реформасы жайда болсо жүрүп жатат. Ал эми Британ өлкөсүндө биз билебиз, эми көз карандысыз жана эркиндикке жеткен соту бар. Эми мындайча айтканда, Британияда эле бир күндө эле бул мындай сотко, сот системасына жетип калбасы керек. Эми сиз чакан ушу бир нече күндөн бери Кыргызстанда жүрөсүз. Кандай сот реформасынын алдыга жылып жатканын көрө алдыңыз? Кайсыл жерде көйгөйү бар экен? Эң негизгиси, келечегин кайсыл жерден байкалдыңыз ушу сот реформасын? I saw and heard a great deal about the... Албетте, мен Кыргызстандагы болуп жаткан сот реформалары жөнүндөгү кабарым бар. Андагы өзгөрүүлөр жана жетишкендиктер жөнүндө көптөгөн талкууларды өткөрдүм, көптөгөн тараптар менен. Айтып кете турган нерсе, Кыргызстан бул жаш өлкө. Ошондуктан мүмкүн азыркы өзгөртүүлөрдү тезирээк жүргүзсө экен, батыраак болсун деген каалоо дагы мага түшүнүктүү. Бирок бул маселеде эч кандай шашылыштын же шашмачылыктын зарылчылыгы жок деп ойлойм. Кыргызстандыктарга бул тармактагы өзгөртүүлөрдүн жүрүшүнө жана болушуна сабырдуулук менен мамиле кылуу керек деп ойлойм. Албетте, менин жолугушууларымда бул сот системасын өзгөртүшү жана реформаланышы зарылдыгы жөнүндөгү адамдарда кеңири түшүнүк бар экендигине да көзүм жетти. The implementation of these changes and whether they were going to come to fruition in the way that everyone hoped. Негизги суроонун негизги өзөгүнө өтсөк, албетте бул Максим Бакиев тууралуу. Ал сиздердин өлкөдө жүргөнү эч кимге жашыруун эмес. Эми Кыргызстан бийлиги жана коомчулугу ушу Максим Бакиев сиздердин өлкөдө жүрүп жана бизге өткөрүп бербей атканыңыздардан дагы салкын мамиледе болуп калды десем дагы бул ашыкча эмес. Эми айтсаңыз, албетте Кыргызстан менен Улуу Британиянын ортосунда кандайдыр бир документтик келишим жок, же болбосо кылмышкерлерди алышып беришүү, кылмышка шектүүлөрдү өткөрүп берүү деген мындай документтер биздин эки өлкө ортосунда жок. Бирок ошентсе да кандайдыр бир саясий же укуктук жактар барбы бул маселени чечүүгө? It's the United Kingdom's policy not to comment on specific cases or the status of any individual. Мен айтат элем, ушул иш сапарым учурунда бул маселенин тегерегинде Кыргызстанда канчалык кызыгуу жана канчалык көңүл бөлүү бар экендигин мен толук түшүнүп жана билип олтурам. Мындай деп жооп берет элем.
бул гана ишке тиешелүү эмес, бирок жалпысынан айтканда Улуу Британиянын өкмөтү мыйзамдык жана соттук иштер боюнча башка мамлекеттер менен кызматташууга баруудан алдын ал мамлекеттердеги бир топ маселелер боюнча баалоо жүргүзөт. Ал баалоонун ичинде негизги принциптер, сот көз карандысыздыгынын негизги принциптери сакталабы мамлекетте. Ал мамлекеттин тартип сактоо органдары эл аралык стандарттарга жооп береби? Мамлекетте адам укуктары канчалык деңгээлде корголот? Адам өзүнүн улутуна, динине, жыныстык ориентациясына, саясий ишенимдерине жана башка көрсөткүчтөрүнө карабастан сот акыйкаттыгына жетүү мүмкүнчүлүгүнө толук ээби же жокпу? Чыныгы адилеттүүлүктү ишке ашырууда тоскоолдук боло ала турган коррупциянын деңгээли жокпу? Эгер ушул маселелер боюнча кандайдыр канааттандырарлык эмес жоопторду алсак, анда биз андай мамлекеттер менен кызматташа албайбыз. Экинчи сурооңуздун экинчи бөлүгү боюнча болсо айтсам, Кыргызстан менен биздин мамлекеттин ортосунда мамилелер салкындап деген сөзүңүзгө мен толугу менен кошула албайм. Анткени биздин мамлекеттердин ортосунда бир топ жакшы кызматташуу жүрүп жатат. Түрдүү максаттар жана түрдүү багыттар боюнча. Жалпысынан айтканда биз азыр Кыргызстандагы сот системасынын өзгөртүү боюнча жасап жаткан аракеттерге колдоо көрсөтүп жатабыз. Жана бул система келечекте кандай болушу керектиги жөнүндө толук түшүнүгүбүз бар деп айтат элем. And I think an understanding of what is needed and what can be achieved in terms of improvement of the legal system. Сиздин иш сапар маалында Максим Бакиевдин иши каралат деп айтылды эле да. Эгер ушундай болсо, ким менен жана качан талкууланат? You will understand that I can't, in any sense, break confidences. Мен айтат элем, бул маселе көптөгөн жолугушууларда жана көптөгөн жолу көтөрүлдү. Албетте Кыргызстанда анын мекемелеринин ичинде, мамлекеттик органдардын ичинде бул маселе боюнча кызыгуу абдан жогору экендиги түшүнүктүү болду. Ушундан улам бирок жогоруда айткандай, ал сөздөрдүн толук мазмунун айтуудан мен алысмын. We're concerned and we had discussions about the subject. Макул, анда Максим Бакиевден да алыстайлы, анда башка суроолор менен берейин. Кийинки мезгилде ушу Улуу Британиянын Борбор Азияда, анын ичинде ушу Кыргызстанда кызыгуусу артып атканы байкалып атат да. Айтсаңыз, Британияны Кыргызстанда эмне кызыктырып атат? Демократиялык жолго түшкөнүбү, кен суу байлыктарыбы, же болбосо алтын кендерби, деги эле эмне кызыктырып атат сиздерди? You're right. We have. Сиз туура айтасыз. Улуу Британиянын бул аймакка болгон кызыгуусу улам артып баратат. Бул биздин түрдүү тармактардагы активдүү кызматташуубуздан дагы көрүнүп жаткан нерседир. Анын ичинде Кыргызстанда мындан 3 жыл мурда Улуу Британиянын элчилигинин ачылганын дагы бул жөнүндө кабарлап турат. Албетте биздин бул жакка болгон кызыгуубуз бул Кыргызстандагы демократиянын өнүгүп жаткандыгында болуп жатат. Атап айтканда 2010-жылдан кийинки Кыргыз өкмөтүнүн демократиялык мамлекет куруу багытында кылган аракеттери бизди аябай шыктандырды. Биз мурдагыдай эле Кыргызстанды бул аймактагы демократиянын аралы деп ишенебиз жана ушул бойдон калуусуна толук тилектешпиз. Биз кызыккан маселелер өлкөдөгү адам укуктарынын жана мыйзамдын үстөмдүгүнүн камсыз болушу, бул бизди абдан кызыктырган маселе. Анткени бул маселе бир гана Кыргызстан үчүн эмес, бирок бардык дүйнөнүн өлкөлөрү үчүн маанилүү деп ойлойм. Себеби бул адам укуктарынын гана корголушуна өбөлгө түзбөстөн өлкөдөгү экономикалык абалдын оңолушуна дагы шарт түзөт деп ойлойм. Анткени ушул көрсөткүчтөрдүн деңгээлинен өлкөгө сырттан инвестицияларды тартуу дагы абдан көз каранды. Андан сырткары Кыргызстандын мамлекеттик мекемелери менен биз аймактагы диний радикализацияларга дагы
чогуу каршылык көрсөтүү, ушул багытта чогуу кызматташуу боюнча дагы бир топ аракеттерибиз бар. Анткени радикализациядан азыр Кыргызстан же Улуу Британия гана эмес, менимче дүйнөнүн ар бир мамлекети жабыр тартып жаткан учуру. Ошондуктан биз бул боюнча аракеттерибизди бириктиришибиз керек деп ойлойм. That's certainly our experience in the United Kingdom. Меники акыркы суроолордун бири болсун, бул визага байланыштуу. Улуу Британияга виза алуу бул чындап эле кыргызстандык жарандар үчүн оор. Албетте бул эми сиздердин баягы өзүңүздөрдүн коопсуздук маселесине байланыштуу. Бирок ошол эле учурда кыргызстандык жарандардын Британияга виза алуусун жеңилдетүү жолдору каралып атабы? Же ушундай пландар барбы? Of course, security plays an important role, but Албетте коопсуздук маселелери бул абдан маанилүү маселе. Биз аларга дайыма көңүл бурушубуз керек. Бирок айтып кете турган нерсе бул Американын элчиликтери, алардын консулдук бөлүмдөрү дүйнөлүк класстагы, дүйнөлүк стандарттарга жооп берген консулдук кызматтарды көрсөтүүгө аракет кылат. Бул максатта биз ай сайын ачыла турган визага арыз берүү кызматын киргиздик. Менимче бул визага арыз берүүнү жана виза алуу процессин жеңилдетүүгө жардамдашышы керек. Дагы мындан сырткары биздин элчилик саякат агентстволору үчүн Кыргызстандын өзүнчө окутуу жүргүзүүнү пландоодо. Эгер ушул окутуу туура жүрүп, анын жемиштерин биз көрө алсак, анда кыргызстандыктардын Улуу Британияга виза алуусу бир топ жеңилдейт деп ойлойм. Анткени ал сабактарда коопсуздук маселелери боюнча дагы айрым түшүндүрмөлөр берилип кетет. Эгер бардыгы ушул багытта жүрүп отурса, анда Британияга кыргызстандыктардын баруусу жана британиялыктардын сиздердин абдан кооз мамлекеттерге келүүсү мындан ары артып барат деп ишенем. and indeed to encourage people from the UK to visit the beautiful country of Kyrgyzstan. Эми коштошор алдында сизге эркин микрофон бергим келип атат. Кыргызстанда бир нече күн болду, жүргөнүңүзгө аз убакыт албетте. Эмнелерди көрө алдыңыз? Деги эле кыргыз элине кандай каалоо тилектериңиз бар? Ушул тууралуу сизге эркин микрофон. Well, my visit has been a little shorter than ideal. Албетте мен Кыргызстанга болгон иш сапарым идеалдууга караганда бир топ кыскараак болуп калды. Бирок ошого карабастан мен ушул сапар учурунда бир топ жогорку деңгээлде Кыргызстандын расмий адамдар менен жолугушууга үлгүрдүм. Жолугушуулар андан сырткары жарандык коомдун жана студенттик коомчулуктун өкүлдөрү менен дагы өтө абдан кызыктуу талкууларды жүргүздүк. Менимче жолугушуулардан алган таасириме караганда Кыргызстанда стабилдүү, туруктуу жана жакшыраак мамлекеттик системаны курууга умтулуу абдан күчтүү болуп жатат. Кыргызстанда реформаларга болгон аппетит абдан чоң. Эл аны каалайт жана күтөт. Анткени парламенттик демократияны куруу жолун элдин өзү тандап алган жана бул багыт менен жүрүп отурууга мамлекетте дагы, элде дагы берилгендик жана чечкиндүүлүк бар. Албетте менин жарандык коом менен жолуккан учурларымда айрым кооптонуу же кабатырлануу маселелери дагы көтөрүлбөй койгон жок. Негизинен оң маселелер жөнүндө сөз болгонуна гана карабастан, айрым мыйзамдардын сөз эркиндиги жана өз пикирин айтуу эркиндигине чек коюп коюу мүмкүнчүлүгү бар экендиги аларды кооптондурары мага маалым болду. Андан сырткары дагы кооптондурган маселелердин арасында тышкы жардам жана эл аралык агенттиктердин Кыргызстандагы иш жүргүзүүсүнө таасир этиши мүмкүн болгон мыйзамдар жөнүндө дагы сөз болду деп айтып кете алам.
Бирок ушуга карабастан жалпысынан элдин арасында, мен жолуккан адамдардын арасында энтузиазм жана келечекке болгон ишенүү абдан жогору. Бирок ошол эле убакта кандайдыр бир кооптануу деген дагы сезими бар. Мен жолуккан адамдардын айрымдарынан сурадым. Ошол Кыргызстан мындан 10 жылдан кийин кандай мамлекет болуп калат деп ойлойсуңар деп. Түрдүү ойлор айтылды, бирок негизинен абдан оң мазмундагы. Анткени бул өлкөдө чечкиндүүлүк жана алдыга умтулуу, демократиялык өзгөртүүлөргө карай чечкиндүү кадам таштоо орун алып жатат. Бул элде жана мамлекеттик структуралардын ичинде байкалат. Мен ойлойм, ушунун бардыгынын артында, аягында, жыйынтыгында экономикалык кыйынчылыктарга карабастан Кыргызстандын өнүгүп кетиши толук ыктымал деп. Result in a society which continues to prosper. Урматтуу министр мырза, ушун менен анда маегибизди жыйынтыктайлы. Сизге чоң рахмат. Ушинтип бизге убактыңызды бөлүп маек куруп бергениңизге. Сиз менен маектешип биз үчүн абдан көңүлдүү болду деп айтсам жаңылышпайт болушум керек. Рахмат ага бир жолу.